Бул сүрөттөгү жаш, келишимдүү жана эр жүрөк мырза Наркозу Мамасыдыков. Ал 2022 жылдын сентябрь айында орун алган Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда мекенчегин коргоп баатырларча шейит болгон. Ал аталган каргашалуу окуяда душман менен бетме-бет кармашып, артка чегинбестен 16 сентябрда тажик аскерлеринин Альфа тоонун 60'тан ашуун жоокерлери менен салгылашкан. Андан оор жараат алганына карабай душман колуна түшпөй өмүрүнүн аягына чейин согушуп баатырларча курман болгон. Наркозу бул ошол мезгилде 20-53 аскер бөлүгүнүн бул Ак Татыр айыл өкмөтүнө караштуу Үчтөбө айылында болгон. Ошол жерде булар 5 киши бир жерде турушкан, 5 киши. Анан экөө жаракат алган, ал экөө жаракат алып медициналык жардам көрсөтүү үчүн ал экөөнү биз ошол тоодон түшүргөндө ал жерде үчөө болгон. Кийинки биз жиберген балдар баргыча уже булар баягындай алыстан эми миномет менен атылган, ошо миномет менен атылганда ошонун минасы жарылып осколкалар тийип жаракат алган, бирок тилекке каршы биз жетип аларды сактап калганга мүмкүнчүлүк болбоду. Эгер ошол наркозулар турган жерди душманга алдыра турган болсок, биздин ошол жердеги бир эки айылыбыз жанагындай пат обстрелам калат эле да, мындай ок ал жерди ээлегенден кийин чокуну биздин айылдардын көп жергиликтүү жашоочуларды душман тарабынан атылып калышы мүмкүн. Ошондуктан ушул өздөрүнүн өмүрүнө ушундай жакын коркунуч келгенде дагы өмүрүнүн аягына чейин ошол биздин ээлеп калган жерди бербей өмүрүн алмаштырды десек. Наркозу 2002 жылы 29 июнда Кадамжай районунун Чечми айылында туулган. Үй бүлөдө 3 бир туугандын улуусу болгон. Ал 2020 жылы өз каалоосу менен армияга барып кызмат өтөп келген. Бул сиздер көрүп турган видеодо Наркозу жаңы аскердик кызматын бүтүп келгендеги учуру. Наркозу Мамасыдыков армиядан келген соң Айдаркен шаарындагы 20-23 аскер бөлүгүндө прапорщик болуп иштеген. Андан соң Баткендеги 20-53 аскер бөлүгүндөгү Бөрү атайын багыттагы отрядына которулган болчу. Мекенчегинде мамлекеттин бүтүндүгү үчүн баатырларча курман болгон Наркозу Мамасыдыковтун жаркын элесине арнап, өзү туулуп өскөн Чечми айылындагы негизги көчөгө анын аты ыйгарылды. Батырыбыз Наркозу шейит кетип отурат. Бунун аты эч качан унутулбайт. Эсте биздин жүрөгүбүздө калат деген ойдобуз. Жалпы эле биздин айыл аймагында эмес, жалпы Кыргызстанда ушул биздин жигитибиздин атыны көчөлөрдүн атына бир керектүү жерлерге атын коюшка дагы аракет кылабыз. Биз дагы пландаштырып атабыз ушул мектептин атындагы ушул Наркозунун атына коебуз деген планда турабыз. Бүгүнкү иш чара жакшы ийгиликтүү өтүп атат. Келген конокторго дагы ыраазычылык. Дайыма биздин мамлекетибизде тынчтык болсун, эч качан согуш болбосун. Мамлекетибиз дайыма өнүп өсүп жүрө берсин. Наркозу Мамасыдыков көчөсүнүн ачылуу иш чарасына жергиликтүү жетекчилер, чек арачылар, билим берүү тармагынын кызматкерлери жана айыл тургундары катышты. 9-чу класска чейин окуттум, бир да жолу тартип бузган жок, сабактан дагы жакшы эле. Коомдук иштерди өзүнүн ишинде, үйүндөгү ишинде аткарчу. Наркозу Мамасыдыков Чечми айылындагы номер 37 1-чи май орто мектебинде окуган. Ал окуучулук кезинде эле мекенчил жана эң алдыңкы окуучулардан болгонун анын мугалимдери жана достору эскеришти. Наркозунун билим алган мектебинде анын элесине арнап класстык бурч ачылды. Ошондой эле аталган мектепке 2023-2024 жаңы окуу жылына карата Наркозу Мамасыдыковтун ысымын коюу пландалууда. Ар ким эле мындай наркоздай боло албайт. Бул шуга ушундай тагдыр жазылган экен, буга баардыгыбыз баш ийишибиз керек. Мына төрага садыктар дагы ушундай инициатива көтөрүп, биз дагы айтып атабыз ушул көчөлөргө берели, мектепке берели атыны, бурчтарды айыл өкмөткө берели депчи. Иш чаранын жүрүшүндө чек ара кызматы мыкты эр азаматты тарбиялап чоңойткондугу үчүн Наркозунун ата энесине жана мугалимдерине ардак грамота ыйгарды.
Narkozu Мама Сыдыков өз жумушун сүйгөн мыкты чегарачы болгон. Ал өзүнүн тайманбас эр жүрөк мүнөзү менен мекен алдында берген антын аткаралды. Анын эл жер үчүн жасаган эрдиктери эч качан унутулбайт. Кыргыз элиме, мына туугандарга, айылдаштарыма, мектеп жамаатына ыраазычылыгын билдирем биринчиден. Анан мен бул наркоз жөнүндө айтып кетмекчи болсом, бул кичинесин эле өтө кайраттуу эр жүрөк, ушунчалык тайманбас, өзү жоош эле, спокойно эле бала айтты, бирок жүрөгү эр жүрөк болгон экен. Мен бул балам менен ушундай сыймыктанам бир четичи. Бир чети жаш аркасында туякка бой кеткендиги өкүнүп жүрөгүм ошого ооруйт. Иш-чара Наркозу Мама Сыдыковтун жаркын элесине арналган спорттук оюндар менен коштолду. Анда спорттун футбол түрү менен жалпысынан 13 команда атсалышты. Оюндун соңунда жеңүүчүлөргө уюштуруучулар тарабынан сыйлыктар тапшырылды. Номер 37-чи 1-чи май орто мектебинин командасы 1-чи даражада диплом менен сыйланат. Биздин айылдан чыккан Наркоз агабыздын элесин арналган футболдон биз жакшы мелдешип 1-чи орунду алдык. Бизде чоңойгондо Наркоз агамдай баатыр болгубуз келет. Наркозу Мама Сыдыковтун жашоого болгон сүйүүсү биздикинен кем болбогон. Алда башкалардай эле үй бүлө күтүп, бактылуу өмүр сүргүсү келген. Бирок өлкөбүздүн көз карандысыздыгы, элибиздин тынчтыгы үчүн өз жанын топокелге салып, баатырларча курман болду. Анын баатырдыгы менен ысымы эч качан унутулбай, тарых барактарында алтын тамгалар менен жазылып кала бермекчи. Асылкан Махамат кызы, Абдулла Митабдуманнап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.